Кыргызстанда өлім жазасы кабыл алынабы? Педофилдерге өлім жазасын сунуштаган депутаттар Конституциялык сотко кайрылды. Анткени менен укук коргоочулар мындай жазага каршы болуп келишет. Кыргызстанда өлім жазасы кабыл алынышы мүмкүнбү? Жазанын мындай катаал түрү маселе чечеби? Толугураак видеодо айтып берем. Атым Асель, саламатсызбы? Элдик депутаттык тобу Конституциялык соттон Кыргызстандын конституциясына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзамдын долбооруна корутунду берүүнү өтүндү. Бул мыйзам долбоорун 61 депутат иштеп чыккан. Депутаттардын мындай сунушуна министрлер кабинетинин төрага орун басары Эдил Байсалов дароо жооп кылып, өлүм жазасын киргизүүгө өкмөт каршы турарын белгиледи. Өлүм жазасын алып салуу бул элдик добуш берүү менен бир нече жолу тастыкталган негизги конституциялык норма. Бул убактылуу мораторий эмес, бул аң сезимдүү тандоо. Министрлер кабинети конституцияны мындай импульсивдүү демилгелерден активдүү коргойт. Кыргызстанда өлүм жазасына мораторий 1998 жылы киргизилген. Ал эми 2007 жылдын 25 июнунда жогорку кеңеш жазанын бул түрүн жокко чыгарып, эң жогорку жазаны өмүр бою эркинен ажыратуу деп киргизген. Юрист Таттүбүбү Эргешбаева өлүм жазасын кабыл алууга эл аралык келишимдер жол бербей турганын белгиледи. Бүгүнкү күндө Конституциялык сот муну болсо деген макул өткөрөлүк деп бериш үчүн эл аралык келишимдер ошонго жол бериш керек. А бүгүнкү күндө эл аралык келишимдер Кыргызстанда ратификация болгон. Өлүм жазасын киргизе турган нормага чектөөлөр бар. Ошондуктан мен ойлойм, Конституциялык сот өтө кыйын болот бул чечим кабыл алыш. Мындан тышкары Эргешбаева Кыргызстандын сот системасынын адилеттүүлүгүнөн күмөн санайт. Өлүм жазасын киргизген менен мамлекет тараптан өтө көп акчалар сарпталат да. Бул системаны тургузуш үчүн адамдарды туура жазага тартып, кандай жол менен беш үчүн дагы көптөгөн акча каржылоолор кетет. Жана экинчиден бул педофилия токтоп калышы өтө төмөн. Канчалык бизде иштеп аткан сот системасынын деңгээли менен сот системасынын көз карандысыздыгы төмөн азыркы учурда билесиздер. Ошол менен кантип бир заматта бул нерсе чечилип кетет, сот системасы канчалык түрдө адилеттүү чечим кабыл алышат, ошонусу дагы чоң маселе да. Өлүм жазасын киргизүү боюнча маселе биринчи жолу көтөрүлүп жаткан жок. Адатта Кыргызстанда жаш балдарга карата үрөйдү учурган зордук зомбулук болгондо өлүм жазасын киргизүү сунушу айтылат. Буга дагы бир себеп кылмышкерлердин жазасыз калып жатканында. Былтыркы жылдын биринчи жарымында эле балдардын зордук зомбулукка кабылган 500 учуру катталган. Анын 55-и сексуалдык кылмыш. Бул катталгандары гана. 2014 жылдын январь айында парламентте өлүм жазасын кайтарып келүү демилгеси айтылган. Былтыр сентябрда дагы жогорку кеңеште козголуп, педофилдерди операция жолу менен бычып салуу боюнча мыйзам долбоору биринчи окууда жактырылган. Эми депутаттар кылмышкерлерди өлүм жазасына тартуу маселесин жалпы элдик добуш берүүгө коюуну президентке сунуштап жатат. Президент аны бекитсе, маселе референдумда каралат. Коңшу өлкө Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстанда өлүм жазасы жок. Анткени менен өлүм жазасы 54 мамлекеттин мыйзамында каралган. Америка Кошмо Штаттарынын айрым штаттарында өлүм жазасы бар. Ал эми Кытайда өзгөчө оор кылмышка баргандар атууга кетет. Депутаттардын бул сунушу боюнча пикир жазыңыз. Соттор адилетсиз деп бааланган биздин өлкөдө бейгүнөө адамдар өлүмгө буйрулуп кетүү ыктымалдыгы күчпү? Пикириңизди жазып, каналыбызга катталып, видеону бөлүшүңүз. Сиздер менен мен Асель Шамилова болдум. Аман туруңуз.